Автоматташтырылган мугалим маалымат системасына кош келиңиз. Мугалим системасына кантип катталса болот? Ал үчүн mugalim.edu.gov.kg сайтына кириңиз. Катталуу баскычын басыңыз. Жарандыгыңызды тандаңыз. Эгерде сиз башка өлкөнүн жараны болсоңуз, катталуу үчүн Кыргыз Республикасына келген чет өлкөлүк жарандарды жана жарандыгы жок адамдарды каттоо эрежелерине ылайык жакынкы калкты тейлөө борборунан убактылуу идентификациялык жеке номерди алышыңыз керек. Биздин учурда Кыргызстанды тандайбыз. Паспортуңузда көрсөтүлгөн идентификациялык жеке номериңизди киргизиңиз. Идентификациялык жеке номер киргизилгенден кийин туулган күнүңүз автоматтык түрдө көрсөтүлүп калат. Фамилияңызды, атыңызды жана атаңыздын атын киргизиңиз. Өзүңүздүн коомчулугуңузду жана адистигиңизди тандап, чыныгы жашаган жериңизди көрсөтүңүз. Электрондук дарегиңизди киргизип, кодду алуу баскычын басыңыз. Сиз көрсөткөн электрондук дарегиңизге 6 орундуу код менен электрондук кат жөнөтүлөт. Электрондук дарегиңизди тастыктоо үчүн өз электрондук дарегиңизге кириңиз. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинен келген катты таап, кодду көчүрүп алып, тастыктоо коду талаасына киргизиңиз. Сыр сөздү ойлоп таап, ал сыр сөздү кайталаңыз. Жеке маалыматтарды иштетүүгө макулдук берүү үчүн кутучаны белгилеп туруп, катталуу баскычын басыңыз. Эми идентификациялык жеке номерди жана мурда түзүлгөн сыр сөзүңүздү киргизиңиз. Порталга кирүү баскычын басыңыз. Куттуктайбыз, сиз ийгиликтүү катталдыңыз.